Апам экөөбүз ресторан издегени чыктык. Азыр болсо баардык ресторандарды кыдырып, шарттарын угуп, анан өзүбүзгө ылайыктуу ресторан тандап, жакында биздин үйдө той болот. Азыр үйдөн чыгып атабыз. Водитель личный. Ошо водительге жараганда азамат. Локация бул «Ала Тоо» рестораны болду бизде. Баарын эсептеттирсек, баары включен болгон менюсу, аппаратурасы менен кошо 2,5 миң, 2,5 миң, 2560 сом болуптур. Ичи аябай кооз экен, мага жакты. Азыр дагы башка ресторандарды көрүп, салыштырып көрөлү. Анел Грандка барып көрбөйлүбү? Азыр бүт ресторанга баралы. Анел Грандка баралы азыр, а? Анель Грандка баралы азыр. Экинчи локация бул «Даршан Холл» деген ресторан экен. Бүгүн болсо силерге ушинтип кыскача, баардык ресторандан болбосо дагы, кичине ресторандарды обзор кылып, баасы канча болот экенин кичине жаза кетем. Кимде ким жакында той бере турган болсо, билип алыңыздар. Ушинтип келип отурбай, менин сторисимде эле. «Даршан Холл» ресторанында баардыгы включен деген нерсе жок экен. Аппаратурага өзүнчө, суу, конфет, печеньеге өзүнчө алып келет экенсиң. Анан киши башына 2000 сомдон болот экен. Киши башына 2000 сом да, сууларын өзүбүз, аппаратура. Аппаратурасын өзүнчө. А эгерде конфеттерин өзүм алып келем десеңер, 1700 кылып беребиз дешти. Бул «Астро» деген ресторанга кирдик. Бул жакта аппаратурасы 700 доллар болот экен. Андан тышкары 1915 сом только бул меню, салат, тамактар чыкты. А конфеттер, суусундук, бүт майда чүйдө пакет, салфеткасынан үйдө алып келет экенбиз. Биякта дагы баары включен деген нерсе жок экен. Аңырайган ушундай замоктой болгон килейген ресторанга келдик. Бирок бул ресторан бизге ылайык эмес болуп калды сразу эле, анткени 200 адамдан өйдө алат экен. 240, 220. 220, 240 адамдан өйдө алат экен, а бизде болсо 160 эле адам болчу. Ошондой, бирок эле жаккан сырты. Апама да аябай жагып келдик элек. Апама ушул ресторан дагы жакты, «Сон көл» деген. Биринчи вариант бул «Ала Тоо» рестораны. Экинчи вариант болот. Бияк экинчи вариант. Ичинин оформлениясы, сырты, баасы баары ништяк экен. Бияка полный аппаратурасына 500 доллар экен, анан столу 2200 сом болот экен. Баары включен, ичине конфеттери, печенье, бүт кирет экен. Биз жөн эле конок болуп келет экенбиз. Козу гриль экен второйуна. Козу гриль экен, кстати, второйуна. Сонун экен. Ушул жак болот окшойт эчи да. «Алтын Арашан» деген ресторанды көрдүк. Бул жактагы аябай сонун экен. Аппаратурасына 30 000 алынат экен, анан андан тышкары менюсу баары включенный 2000 сом болот экен. Ичи да аябай кооз экен. Сон көлдүн маңдайындагы. Канчадан, дорога? Ресторандардын баарын карап чыктык. Көбүнчөсүн дагы силерге чыгарбай калдым, тартпай калыптырмын. Мындан тышкары дагы унутуп калдым да, бир үч төрт ресторандарга бардык. «Манап», «Салкын жай», ушундай сыяктуу ресторандарга бардык дагы. Билбейм эми, апам кайсыны тандаса, ошол ресторанга өткөрөбүз. Аяктан чыгып алып, ортосу айдан закуп кылдым, үйгө продуктыларды алдым, үйлөрдү жыйнадым. Эми кир запускать этип коюп, азыр отурам.